интернет сайттарына жарияланған мағалыматтар мене студияда шеркул саламатсыздар саламатсыздарбы Қытайдан жасалған укол менен тұрылған жасалма еттердің тасмасы дүйінегі жайылып жатқан чақ. Аталған видео интернетке тарап көңіл бор борборунда болып қыжырын келтирүүдө өді. Гевер, кафе ресторандарыбыз Қытайдан келген еттер өзгөчө даамға ие деп жумшактыгына карап кытай еттерін сатып алаарын кулагыбыз чалып қалды эле Қытайда еттер қандай жолменен жасаларын көрген соң қырғыздың экологиялық таза еттерінен өткен даам жоқ екеніні ынайсың Қолғы жасалып укол толтырылған арғандай жандықтардың еттерінде бізге пайда бере турган емес, тезінен тезінен көргі сүйрөп жөнөгөн елдеттерге чалдыктыраары айтпаса да белгілі болсы керек Антейін десең башкалардан кем қашайып, биз дағы кээде еше кетін жеп калып жатпайбызбы быйылкы жыл президент таравынан аймақтарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланганын билсеңер керек тилекке каршы көп чиновниктер аймактардын көйгөйлөрүн көтөрө алышпай элдин наразычылығын жарата башташканы жашыруун эмес маселен өкмөттүн ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү узарбек жылкыбаев жума сайын бишкекке каттап депутаттардан чиновниктерден, туугандарынын досторунун тойынан башы чыкпай жүрөт аталган облуста карапайым калктын турмушу начар социалдык көйгөйлөр арбын бир эсе орып оруп уағында убагында кыйынчылыктарды билесиңер мына ушундай шартта губернатор элге емгеге иш билгилиги менен көрсетуінің ордына шарақтаған тойлордың тойлордун отырғаны отурганы жакшы көрүнүшпү Бізде жогорку чиновниктер иштебей эле мааракелерде сөз сүйлөшүп қазығарта карта чучуктан чайнап жүрүшсө кайдагы өнүгүүнү айтабыз мындай көрүнүш жалгыз эле Жылқыбаевқа тиешелүү емес. дээрлик баардык жогорку чиновниктерге кулак қағыш кылмакчыбыз президент сооронбай жээнбеков дал ушындай тойлорға ашкере убактыларын бөлгөн жетекчилерди жазалабаса болбой Бұлар булар иштейби же сайрандай беришеби элдин деле кыжыры келип дағы қайда. кайда ток узарбек мырза жума сайын сый коноктун үстінді болу үшін бишкекке уча бербей эми шапар тебүүнүн тизгинин тартаар екен. байкоо салып тұралы. керегем сағайтам айтам сен ук демекчи баардык атқа атка минерлерге кулак 11 биринчи ноябрда Таластың бакай районында районунда аттуу 20 жыйырма тұрғызылған ай айкелдин ачылышы болды. алардын арасында социалистик емгектің баатыры курчубек Ақназаров, Мұрдағы жаштар министрі апрель революциясынын баатыры алиясбек алымкулов жана авиация тармағында емгек сиңирген Қуанышбек козубеков сыяктуу көзү тирүүлөр бар Айрықша алиясбек туралы түрді пикир жадырып екі күн уу дуу айрым журналистер олда алиясбек байке ай Қанкен менен көөдөн кенен да егер 7 апрелдегі революция мақсатына жетсе да бир жөн еле, ата бейиттен да орын алып қойсы керек деген өңді толгон тұқой шақавалу пикирлерди да жадырышты. алиясбек алымкуловду жакындан жақындан жетинчи апрель күнү үй бүлөсү менен коштошуп энчилерине чейин башын канжыгага байлап кеткенин айтышат ошол шылының кепти айткандар айтқандар 7 оқ жаап жағап учурда өлүм менен өмірдің сағаты жүріп тұрған учурда қайда, эмне ғылып жатышты екен деген ойго келесен. Емі гептін тоғытер жеріне жерине соқ, башына миесіне емес, башқа дене мүчөлөрүнө оқ жеген бирок аман қалған қанша азаматтарыбыздан кейін айырылып қалдық. октун уусу ақыры алардын жанын алып тынды атадан алту болсоң ар жалғыздық башта бар дегендей өлімден арабызда қайтып келген баатыр жан дүйнөсүндө сезімінде қандай ойлор менен алпурушат ким Шылдыңду шылдыңдуу қойып, қойып ден соолук өмір өмір тилейли мен. Қай жакты караба түрдүү көйгөйлер башыбыздан ашат а биз болсо Алиаспек алымкуловду көйгөй қылып көтердік кыргыз эл баатыры алиясбек алымкуловго кечі мекенинде айкел ашылғандан бері Мервек Мискенбаевтың жоон топ тарапташтары наразы болышқанын редакцияга кабарлашты Емне үшін Мискенбаевке мындай сый урмат көрсөтүлбөйт мээрбектей баатырыбыз жүз жылда бир жаралат эмне үчүн биз тирүүсүндү қолды барқына жетпейвез. же өліш керек беле биз да түрді түрдө талап коебуз мискенбаевге ала тоо аянтынан айкел тургузуу боюнча уруксат беришсин ошондо бийликтегилер сестеніп уурулукка барышпайт қайрадан революция қайталанбайт. элдин жарчысы бізден биздин лидерибиздин аянтта жүзі жарқып турса кийинки муундар үлгі үлгү сабак алышып өлкөнүн өнүгүшүнө өрнөк болмок деген кайрылуусу менен таластықтар қатуу чамынышып коңгуроо қағышты. ал эми жалпы ел кандай көз болды екен ошондо таластықтар Алату аянтыны Мейірбек мээрбек мискенбаевге айкел тургузушса манас атабыздан кийинки баатырыбыз катары урматталып калабы эмне үчүн эсибизге келе албай жатабыз Ел емнеде дейт деген кичинекей уятыбызды ойготсок Бүгін 19 ноябрда социалдык фонддун башчысы медер исраилов өзүнүн айлық майанасы 23 үч сом экендигин ачыкка чыгарды Бұл жөнінде жогорку кеңеште бюджет жана қаржы туралы отурумунда депутат Сайдула Нышановтың суроосуна жооп қылып айтты Депутаттың бұл суммадагы маяна жетеве деген суроосуна жооп қатара медер исраилов андан сұртқарадағы қошымша түлімдір бар екенін білдірді. Сосфондтың региондырдығы қызматкерлері 9 мінгі сом алышат. Сосфондтың төрағасы аларды майанасың гелерке жылы 15-20 пайызға көтеріп пландалып аға бюджеттен 19 миллион сом қаралғандығы туралыда Ал Алеми Сайдула Нышаныф өзінің майанаға байланыштыу сұрау бергенінен себебен, қоғымчылықта чиновниктердің айлық майанасына қызыққандардың көп т� 18 сегизинчи ноябрда социалық тармақтарда Қырғыстандың экс президенті Асқар Ақаев туралы жаңы видео тасма тарады айрым маалыматтарга қарағанда бұл видео тасма жақында елі. 10 10 наябырда москвадагы ресторандардың берінде экс президенттің туылған күнін белгілі учурунда тартылған. анда Асқар Ақаев жанында отырған экс депутат Есен исмаиловду дағы бир чоғу отырған адамға аябай мақтап ал өзүнүн үч туруктуу досунун бері экендигин өткөн 90 токсонунчу жылдарындағы кыргызстандын ең байы жана миллионері болгондугун баса көрсеті. Білесіз бе, есенде ең жақшы сапат бар ал аява ишенимдүү дос Менің есен сияқты досторум экөө үчөө өйлі. Өзі білет, боке жана дағы бирөө бар азыр айтпайм ал мекенибизде ушулар менин ишенген 3 досум Бұлар ишенимдүү достор эч качан дайыма Мұна ұшыл сапаты анын өзгөчөлүгү достукка аябай бекем тұрат, конъюктураға қаравай. Конъюктура өзгөргөндө баары өзгөрүп кетишти бир гана эсен мурун кандай болсо ошол боюнча өзгөрбөй қалды. Есен аябай колу ачык март киши миллиондогон долларды иштеп таватта, аны ертеселе чачып жибериши мүмкүн жана ага та қой койбойт Менің есімді 1990 жылдары ал ең бай кыргызстандыктардын болды болчу Гейін анын баарын Бір алды білесіз бе, ал қыпындайда да жоқ. Есен эсен қолдың кері, келет кетет деп эсептейт деп мақтаған Есен исмаиловду экс президент Асқара Қаев кайсы бийлик болбосын этегине ермешіп, арығын чаап алардың былыктарын көрсө да көрмөксөн болуп качан гана бийлик төбөлдөрү қызматынан кеткен соң батыр болып шыға келген алтынбек сулайманов деген ер гул бар кантсин анан бир бол деген партия түзіп, партиясына жалаң чектері бар коррупционерлерден құралған команданы топтосо буларың қын кетселе эле балеге қалғаны тұрат. турат акыркы күндөрү дал ушул сулайманов парламентте ақыл сунуп ар кыл маселелерди көтөрүп төшүн кагып жаткан өз башындағы төөнү көрбей өзгінің башындагы чөптү көріп, будуң чаң салып жатпай ба қайран киши Тағырағы алтынбек сулайманов мандатын өз бизнестерін гүлдөтүүгө қолдонып жатабы фракциясына таянып жогору жақтын арығын чаап бийлик менен соодалашып жашыл жашыл өңдүү күйгүзүп алганбы алтынбек сулаймановдун бұлықтары четинен чууруп чыга баштады анын бұлықтарын текшерүүгө күч түзүмдөрүнүн эрки жетеби мисалы Алато тоо ордында ордунда салынып жатқан көп қават үй қандай болып түшіп қалды. ал жерде тарыхый Маңидегі объект бұзылып жатат Екеншіден, түрк университетінің ішінде емне үшін үй салынып жатат Үшіншісі, лев толстой жана тынчтык проспектісінің жанындағы үй мына ұшыларды укмк башқы прокуратура жана финансы полициясы тезінен текшерүүгө алышы керек мындан тышкары сулайманов түштіктегі трассаны көзөмөлдөйт деген сөздер илеэшип жүрөт анын қанчалық деңгээлде чындығы бар Егер чын болса, бір жылда қанча миллионға капчыгыңыз кампаят Жалған болса да мындай сөздер қайдан илээшип жүрөт деп ойлойсуз Бір емес үч жолы депутат болып келді. мандатын мыйзам чыгарбай елі өзінің бизнесін қалқылағанға қолдонып келеби Сіздер интернет сайттарына жарияланға малыматтарға күбө болдуңуздар Еске салсам кетке материалдар жетинчи каналдын көз қарашын билдирбейт студияда шеркул турганбаев болды. кечиңиздер көңүлдүү улансын саламатта тұрыңыздар.